Саламатсыңарбы, урматтуу окуучулар. Кайрадан кычкылтектүү органикалык бирикмелерди окуп үйрөнүүнү улантабыз. Бүгүнкү өтүлө турган сабактын темасы татаал эфирлер. Силер мурунку сабактарда кычкылтектүү органикалык бирикмелердин негизги класстары менен таанышкансыңар. Алар алдегидтер, курамында радикалы жана карбонил тобу бар заттар, спирттер, радикалы жана гидроксил тобунан турган заттар, карбон кислоталары радикалдан жана карбоксил тобунан турган заттар экендиги менен таанышкансыңар. Мына ушул карбон кислоталарынын химиялык касиетин өткөндө, карбон кислоталарынын курамындагы карбоксил тобундагы бир суутектин атому менен радикал орун алмашканда татаал эфирлер пайда боло тургандыгын билесиңер. Анда эмесе татаал эфирлердин курамында кандай функционалдык топтор бар жана алар кандай касиетке ээ боло тургандыгын бүгүнкү сабактан маалымат аласыңар. Татаал эфирлер карбоксил тобундагы суутектин бир атому менен радикал орун алмашканда пайда болгон органикалык бирикме. Анын жалпы формуласы R1 бул карбон кислоталарынын кислота калдыктары, ал эми R2 бул спирттин калдыгы болуп саналат. R1 жана R2 бул радикалдар. Татаал эфирлер жаратылышта абдан маанилүү заттар. Алар мөмө жемиштерге мүнөздүү даамды берип турган заттар жана ошондой эле гүлдөрдүн ар түрдүү жыттарын берип туруучу заттар булар татаал эфирлер. Татаал эфирлер кандайча алынат? Татаал эфирлер карбон кислотасынын курамындагы радикалды R1 деп белгилесек, анда карбоксил тобу COOH бул спирттер менен аракеттенишкенде, спирттеги радикалды R2 деп белгилесек, спирттин курамында гидроксил тобу бар OH, карбоксил тобундагы OH менен спирттин курамындагы суутек кошулуп суу пайда болот жана бул реакцияга кислота катализатор болуп саналат. Бул концентрацияланган күкүрт кислотасы. Бул учурда суу бөлүнүп чыгат жана пайда болот. Бул бөлүк карбон кислотасынын калдыгы R1CO, ага спирттен R2O деген калдык кошулат дагы, пайда болот, татаал эфир пайда болот. Бул реакция этерификация реакциясы болуп саналат. Реакциянын ылдамдыгын татаал эфирдин пайда болушу тарабына жылдыруу үчүн концентрацияланган күкүрт кислотасы кошулган учурда пайда болгон сууну өзүнө сиңирип алат дагы, реакциянын ылдамдыгы татаал эфир пайда болуу жагына жылат. Ал эми тескерисинче спиртти же карбон кислотасын алуу үчүн бул реакцияга шелочторду таасир эткенде гидролиз реакциясы жүрөт дагы, натыйжада карбон кислотасы жана спирт алынат. Татаал эфир бул түссүз суюк зат. Сууда жакшы эрибейт, мүнөздүү жемиштердин жана гүлдүн жытын берүүчү зат болуп саналат. Жогорку молекулалуу карбон кислоталары жана көп атомдуу спирттерден пайда болгон эфирлер гана каттуу абалда кездешет. Пайда болгон татаал эфирлерди кандай атайбыз? Бардык кычкылтектүү органикалык бирикмелерди атаган сыяктуу эле татаал эфирлерди дагы тарыхый аталышы, рационалдык аталышы жана ошондой эле эл аралык систематикалык номенклатура боюнча дагы аталат. Анда татаал эфирлердин кандайча аталат карап көрөлү. Татаал эфирлер тривиалдык аталышы же тарыхый аталышы. Жана ошондой эле татаал эфирлерден юпак менен аталышын карап көрөлү. Бул юпак силер билесиңер, теориялык жана прикладдык химиянын эл аралык союзу атайын систематикалык номенклатура кабыл алынган. Мына ушул систематикалык номенклатура боюнча органикалык заттар аталат. Анда эмесе төмөнкү берилген эфирди биз атап көрөлү. Тарыхый аталышы боюнча жана ошондой эле систематикалык номенклатура боюнча атайбыз. Тарыхый аталышы боюнча эң биринчи бул бөлүк кислотанын калдыгы H3C, CH2, CO деген бөлүк бул карбон кислотасынан калган бөлүк. Бул карбон кислотасы курамында 3 көмүртеги болгондуктан пропан кислотасы, 3 көмүртеги бар. Мына көмүртекти номерлесек, анда бул пропан. Андан кийинки
бөлүгү пропан кислотасынын калдыгы болгондуктан кийинки бөлүк спирттин калдыгын номерлейбиз. Спирттин калдыгында 2 көмүртек болгондуктан 2 көмүртеги бар зат этан, ошондуктан же болбосо этил радикалы этил эфири деп аталат. Демек, бул зат тарыхый аталышы пропан кислотасынын этил эфири деп аталат экен. Эми ушул эле затты биз эл аралык систематикалык номенклатура боюнча атап көрөлү. Ал үчүн эң биринчи карбон кислотанын калдыгын белгилеп алабыз. Бул карбон кислотасынын калдыгы 3 көмүртеги бар болгондуктан буну биз пропан деп атайбыз. Андан кийин спирттин калдыгы бул 2 көмүртеги бар жана кычкылтек менен бирге байланышып тургандыктан бул 2 көмүртеги бар, кычкылтеги бар затты биз этокси деп атайбыз. Этокси, эт деген бул 2 дегенди түшүндүрөт грекче. Кычкылтек окси кошулганда этокси болуп саналат. Анда мына ушул этокси тобу пропан кислотасынын биринчи көмүртегинде жайланышкандыктан бул заттын аты 1 этокси пропан деп аталат. Бул систематикалык номенклатура боюнча аталышы, бул заттын систематикалык номенклатура боюнча аталышы. Анда мына ушул эфирлердин аталышы боюнча төмөнкү суроого жооп берүүгө аракет кылсаңар. Төмөнкү берилген татаал эфирдин аталышы кандай? Татаал эфирдин молекулалык формуласы берилген. CH3, CO, O, CH радикал, метил радикалы менен байланышкан жана CH3. Кандай аталат варианттары? Биринчи пропил ацетат, экинчи изопропил ацетат, үчүнчү этил бутират, төртүнчү этил изобутират. Демек, бул заттын аты, тарыхый аталышы изопропил ацетат. Анткени спирттик бөлүгүн карасаңар, пропандагы көмүртектин бир атому бутактанып кеткен, ошондуктан изопропил радикалы деп аталат. Ал эми карбон кислотасынын бөлүгүндө 2 көмүртеги болгондуктан уксус кислотасынын калдыгы бул ацетат деп аталат. Ошондуктан бул заттын аты изопропил ацетат деп аталат. Ушул эле затты систематикалык номенклатура же болбосо юпак боюнча атап көрөлү. Анда варианттар пропил ацетат, пропокси этан, этил бутират жана этил изобутират. Туура жооп 1 пропокси этан, 1 пропокси этан. Анткени спирттин калдыгын карасаңар, пропан 3 көмүртеги бар жана кычкылтек менен байланышкандыктан пропокси деп аталат. Ал эми кислота бөлүгүн карасаңар, 2 көмүртеги бар, ошондуктан этан деп аталат дагы. Бул пропокси спирттик бөлүк кислотанын биринчи көмүртегинде жайланышкандыктан 1 пропокси этан деп аталат экен. Мына балдар, силер татаал эфирлердин кандайча аталышы менен тааныштыңар. Эми татаал эфирлердин бир нече өкүлдөрүн жазып көрөлү. Татаал эфирлердин өкүлдөрү кандайча аталат? Эң биринчи татаал эфирлердин формуласын жазабыз. Андан кийин аталышы, анан кандай ароматты берип тургандыгын боюнча дагы маалымат аласыңар. Биринчи затты жазып көрөлү. Бул CH3, CH2, CO кислотанын калдыгы. Ал эми C4H9O бул спирттик калдык. Аталышы, тарыхый аталышы боюнча атап көрөлү. Пропан кислотасынын бутил эфири. Анткени кислотанын бөлүгүндө 3 көмүртеги бар. Ошондуктан пропан кислотасынын бутил эфири деп аталат. Бул татаал эфир алмуруттун даамын берет экен. Андан кийинки татаал эфир C3H7, CO жана CH3O. Бул спирттик бөлүгү метил радикалынан жана кычкылтектен турат. Ал эми C3H7 бул карбон кислотасынын бөлүгү. Ошондуктан бул заттын аты май кислотасынын метил эфири деп аталат. Бул алманын даамын берет.
Ал эми үчүнчү зат болсо С3H7CO жана С2H5. Бул заттын аталышы май кислотасынын этил эфири. Анткени С2H5 бул этил радикалы болуп саналат, же болбосо Ону кошуп айтканда эл аралык номенклатура боюнча этокси деп аталат. Бул эфир, татаал эфир ананастын даамын берет экен. Төртүнчү эфир С4H9CO жана спирттик калдык С2H5. Бул заттын аталышы валериан кислотасынын этил эфири. Бул татаал эфир бүлдүркөндүн даамын берет. Андан кийинки эфир С4H9CO С5H11 спирттик калдык. Бул заттын аталышы валериан кислотасынын пентил эфири. Бул болсо банандын даамын берет экен. Алтынчы зат SH3CO жана SH2 С6H5. Бул С6H5 бул бензолдун радикалы же болбосо фенил радикалы деп аталат. Бул заттын аталышы бензил ацетат деп аталат. Бул жасминдин жытын берет экен. Ал эми жетинчи зат мына фенил радикалынан жана СО SH2 С6H5 болсо анда бензил бензеат деп аталат. Бул татаал эфир гүлдүн жыттарын берип турат экен. Демек татаал эфирлер жаратылыштагы абдан маанилүү заттар болгондуктан алар мөмө жемиштердин даамдарын жана ар түркүн гүлдөрдүн жыттарын берип туруучу заттар булар татаал эфирлер экен. Татаал эфирлердин жаратылышта кездешүүсүн карап көрөлү. Мисалы, булар силер көрүп турган HCO С5H11 деген татаал эфирдин аталышы бул амил формиат. Анткени кумурска кислотасынын калдыгы формиат деп аталат. Ал эми С5H11 спирт бул амил спирти болуп саналат. Тарыхый аталышы бул зат алчанын даамын берет экен. Ал эми SH3CO С8H17 деген татаал эфир октил ацетат. Бул зат грейпфруттун даамын берүүчү зат болуп саналат. Андан кийинки С3H7CO жана С2H5O бул зат этил бутират деп аталат. Демек бул зат ананастын даамын берет. Ал эми С3H7CO С4H9 болсо бул заттын аты бутил бутират деп аталат. Бул абрикостун даамын берет. Ал эми SH3CO С5H11 болсо бул зат амил ацетат деп аталат. Бул банандын даамын берүүчү татаал эфир болуп саналат экен. Ошондуктан татаал эфирлер ар түрдүү мөмө жемиштердин даамын жана гүлдүн жытын бергендиктен алардын колдонулушу дагы абдан кеңири. Мисалы, 2 фенил этил формиат деген татаал эфир HCO SH2ден 2 жолу С6H5 бул хризантеманын жытын берет. Ал эми бензил бензеат болсо формуласы С6H5CO SH2 С6H5 бул жасминдин жытын берип турат экен. Мына ошондуктан булар абдан жакшы жыттарды жана даамды бергендиктен булардын колдонулушу дагы кеңири. Мына бул татаал эфир болсо парфюмерияда кеңири колдонулат, кулинарияда кеңири колдонулат жана ошондой эле үй тиричилигинде булар абдан кеңири колдонулат экен. Демек татаал эфирлердин касиеттерин, алардын курамын менен тааныштыңар. Татаал эфирлер эки түрдүү изомерге көмүртек чынжырынын жайланышы боюнча изомерленет. Мисалы, С4H8O2 деген затты молекулалык формуласы этил ацетат SH3CO С2H5 экен. Мына ушул заттын изомерлерин жазып көрөлү. Көмүртектин чынжырынын бутактанышынан ар түрдүү изомерлер келип чыгат. Биринчи изомери HCO SH2 SH3
бул заттын аталышы пропил формят деп аталат. Ошондой эле экинчи изомери бул HCOO SH, SH3, SH3. Бул заттын аты изопропил формят деп аталат. Бул экинчи изомери. Ал эми бул болсо SH3, SH2, SO, SH3 деген зат. Бул метил пропионат деп аталат. Демек бул дагы C4H8O2 же этил ацетаттын изомери болуп саналат. Демек көмүртектин атомдорун ордун жылдырып жазуудан изомерленет экен. Ошондой эле класстар арасындагы изомерлер мүнөздүү. Мисалы C3H6O2-нин изомерин жазсак, анда буга кислота туура келет, пропион кислотасы, жана ошондой эле эфир туура келет, SH3, CO, SH3 деген. Бул бир метаоксиэтан, бул эл аралык аталышы боюнча, же болбосо уксус кислотасынын метил эфири деп аталат. Демек эки түрдүү изомер мүнөздүү экен. Көмүртек атомдорунун бутактанышынан жана ошондой эле класстар арасындагы изомерлер туура келет экен. Татаал эфирлер ошондой эле башка заттар сыяктуу эле гидролизденет. Гидролизденгенде пайда болгон спирттер жана карбон кислоталары пайда болот. Анда эмесе татаал эфирлердин гидролизин жазып көрөлү. Татаал эфирлердин гидролизи 3 түрдүү жүрөт. Алар биринчиси суу аркылуу гидролизденет, ошондой эле шелечтор менен гидролизденет, жана ошондой эле кислоталардын таасири астында гидролизденет. Гидролизденгенде пайда болгон карбон кислоталары жана ошондой эле спирттер пайда болот. Анда эмесе мына ушул татаал эфирлерге мүнөздүү болгон гидролиз реакциясын жазып көрөлү. Суу гидролизи татаал эфир гидролизденген учурда SH3, SH2, SO, SH3 гидролизденгенде бул сууну таасир этебиз. Гидролиз реакциясы жүрөт. Бул учурда суутек кычкылтекке таасир этет дагы натыйжада пайда болот. Байланыш үзүлөт спирттердин ортосунда. Анда SH3, SH2, SO, OH деген кислота пайда болот, пропион кислотасы, жана ошондой эле спирт пайда болот, метанол спирти пайда болот. Ал эми экинчи гидролизи болсо, бул шелечтордун таасири астында гидролизденет. Шелечтор гидролизденгенде шелеч таасир этет, натрий OH. Анда суутек менен натрий орун алмашат дагы, анда пропион кислотасынын натрий тузу пайда болот, жана ошондой эле метанол пайда болот. Кислоталык гидролиз, кислота таасир этет бул учурда. Мында дагы пропион кислотасы жана спирт пайда болот. Демек гидролиз реакциясы этерификация реакциясына карама-каршы жүрүүчү реакция болуп саналат. Мына балдар, силер татаал эфирлердин курамы жана алардын жаратылышта кездешүүсү жана ошондой эле алардын изомерлери, татаал эфирлер эки түрдүү изомерге ээ боло тургандыгын боюнча маалымат алдыңар, жана ошондой эле татаал эфирлердин гидролизи боюнча маалымат алдыңар. Анда эмесе төмөнкү суроого жооп берүүгө аракет кылсаңар. Төмөнкү берилген татаал эфир кайсы кислотадан жана спирттен алынат? Мына татаал эфир берилген SH3, SH2, SO, OCH, SH3 жана SH3. Татаал эфирдин аты изопропил пропионат деп аталат. Демек биринчи пропанол 2 пайда болот жана пропан кислотасы пайда болот. Экинчи этанол жана пропан кислотасы пайда болот. Үчүнчү пропанол 2 жана этан кислотасы пайда болот. Төртүнчү бутанол 2 жана пропан кислотасы пайда болот. Демек туура жооп биринчи экен, пропанол 2 жана пропан кислотасы пайда болот. Андан кийинки суроо, төмөнкү берилген татаал эфир кайсы кислотадан жана спирттен алынат? Бул башка татаал эфир болуп саналат. SH3, SO, SH2, SH2. Демек бул заттын аты уксус кислотасынын этил эфири. Гидролизденген учурда кайсы кислота жана спирт пайда болот? Биринчи уксус кислотасы жана этанол, экинчи этан кислотасы жана метанол, үчүнчү метан кислотасы жана пропанол, төртүнчү пропан кислотасы жана бутанол. Туура жооп уксус кислотасы жана этанол. Анткени кислотанын бөлүгүндө уксус кислотасы турат, ал эми спирттин бөлүгүндө этанол тургандыктан уксус кислотасы жана этанолдун уксус кислотасынын этил эфири алынат экен.
Мына балдар, бүгүнкү сабакта силер татаал эфирлердин жалпы формуласы жана курамы менен тааныштыңар. Ошондой эле татаал эфирлердин жаратылышта кездешүүсү менен тааныштыңар. Жана ошондой эле татаал эфирлердин изомерлери жана алардын аталыштары боюнча маалымат алдыңар. Ошондой эле татаал эфирлердин химиялык касиети боюнча маалымат алдыңар. Мына ушуну менен бүгүнкү сабакты аяктайбыз. Кайрадан көрүшкөнчө саламатта болгула.